Söyley Mahaçkala. Dağıstan Radyonu Kumuk Redaksiyası özünü berilişlerin başlay. Efirde Yanılıklar degen malumat programı. Түнөгүн сентябрь айынын биринде Россиянын баары да школаларына, өрүгө орто окуу ожокторуна окуу жыл башланды. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов билим берүү тармагынын кулдукчуларын, студенттерин жана окуучуларын билимдүү күнү менен куттуктаган. Билим берүүнүн даражасы Дагыстандын алдына токтогон зор ахамияты булган масааланы чечүү даражасына келишүүлүү. Социал-экономика өсүүнү башланган жери, республиканы лайыклы өсүүнү күрчүсү болмага керек. Жамият өсө, жашоо даражасы арта, биз алышынабыз. Мына шулар баарысы да биздин жаштарыбыз үчүн, олар бизден жакшы жашасын үчүн, олар биз этип болмаган ишлерин эстин үчүн этиле. Һәр жаш жашаган ахлынын социал статусуна, жашаган жерине, саулык даражасына да карамайлы, һәр яш саулы, бүгүнкү талапларына жооп берген билим алмага болгон күйөтмөгө, һәр яшны сиптелерин якламага, оланы һәр исини пахмусун арттырган күйөтмөгө керек. Республиканы жоруклу өсүүнү муалимлердин ролу уллу. Олар яңгыз билим берүү менен дазуланып калмай, олар биздин уллу өлкөбүздүн лайыклуу ватандаштарын, өз элинин патриотторун тарбиялай. Сиздин баарыңызга да яңы окуу жылда катты саулук, үстүнлүктөр ва парахаттык жорайман деп тамамланган Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатиповду куттулайбыз. Сентябрь айынын биринде өзге жерлерде эмек, Хасаюрт районунун баардык школаларына да шаттык чаралары өткөрүлгөн. Быйыл биринчи эле окуу порталынын артына 2500 жаш олтурашак. Саулай алганына буса районуна 23 000 жаш окумага башлаган. Хасаюрт районуна администрациясы, билим берүү управление ва педагогика коллективлер, билим берүү идаралар яңы окуу жылга азырлыгын көрмөк үчүн көп иш эткенлер. Районунун башчысы Жамбулат Салабовдун буйругуна көрө, билимдүү күнүнө байлалуу чараларда администрациянын ишчилери, билим берүү управлениянын методистлери, муалимлери ва окуучу жаштарын яңы окуу жыл менен куттуктаган. Программаны давам этебиз. Россиядан билдире. Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин таңгала сентябрь айынын 3-үнө Монголияга ишчи сапар этежек. Өр даражалуу сөйлөшүүлөрүнүн барышында Россия-Монголия эки жаклуу дагарлар кабыл этилежек деп көз алга тутула. Соңуна Владимир Путин Монголияны Халхин-Хол деген өзенине болгон жабышуулардан үстүн келгенли 75 жыл битегенликке багышланган шатлыкларда да ортакчылык этишет. Россия Федерациясынын өкмөтү 2015 жылдын январь айында россиялыклар 11 күн жаа алмага болажагы хакында карар кабыл эткен. Ошо карарга көрө 2015 жылдын январь айынын 3-ү ва 4-ү соңу күн ва каттуу күн ишлемеген күндөр рас келегени саялы. Шо күндөр январь айынын 9-уна ва май айынын 4-үнө көчүрүлө. Шолайлыкта 2015 жылдын май айына, яз башына ва Захмат байрам күндөрүнө россиялыклар 4 күн ала алышат. Россия Федерациясынын Патшалык Думасындагы «Справедливая Россия» деген фракциянын жолбашчысынын заместители Олег Нилов россиялы ашамдык мал чыгаруучуларын яклауга бактырылган законну проектин азырлаган. Шо проектке көрө сатуудагы баарыда малланын 50% сама Россияда чыгарылган маллар болмага керек.
Эскерилген проектке көре Россия Федерацияда сатуу алуу пачалык жоруклаштырууну күрчүлөрү хакына деген федерал законунун 8-нчи статьясына уа налог кодекске алышынуулар этилмеги керек. Тыш өлкөлөрдөн келтирилген малланы сатып алууда алуучулар үчүн четимдер болмайган күйдө документи үстүнө иш жүрүлөшөт. Налог кодекске этилген алышынуулар шулай болажак. Демек, Россияда чыгарылган баары да малга салынаган налогунун даражасын 10%ге ерли кемитилешек. Россиянын да Күнбатышында арасында Украинадагы халга байлалуу разисилер тоолунган. Евросоюз ва Американы Бирлешкен Штатлары Россияны бири-бири ватандашларына ва компанияларына санкциялар билдиргенине каммай, Россия экономикасының саулай секторларына санкциялар билдірмеге башлаған. Россияда өз кезегіне жауап исапта өзгер санкциялар билдірген хукуматлардан, Американы Бирлешкен Штатларынан, Евросоюзға киреген үлкелерден, Канададан, Австралиядан, Норвегиядан келтірілеген малланы дазулаштырған. Шолайлықта туарет, доңызет, ваджанет, колбасалар, балык, овощлар, емишлер, сүт продукталар ва өзге малланы келтирүүн дазулаштырган. Республика маалыматтары. Дагыстан Республиканын хукуматынын башчысы Абдусамат Хамитов Японияны Фукуока деген шаарындагы Апора России деген бүтүн Россия жамият курумунун вакиллери булан жолуккан. Конакларды каршылай туруп Абдусамат Хамитов Дагыстан Республикасынын тыш өлкөлү инвесторлор булан иштөөдө жакшы сынавы барын аңлаткан. Дагыстанда инвесторлор үчүн баары да оңойлуктар жаратылган. Закончулук ва ихтияр актылар кабыл этилген. Хар улуу инвесторго проектни башынан ахырына ерли жетиштирмек үчүн Дагыстан Республиканын хукуматынын вакили бекитилген. Абдусамат Хамитов Сочиде өткөрүлөжөк халкара экономика форумунун өлчөүнө кабыл этмеге болардай, Дагыстан ва Фукуока шаар достукну ва бирге иш көрүүгө бактырылган дыгар азырлажегине инанаганын айткан. 2013 жылдын хасилерине көрө экономика өсүүдө республика өлкөдө алдылы жердегилердин арасында болмоо бажарды. Промышленный өсүүгө байлалуу болсо, Дагыстан биринчи жерде. Бизге шо алдылыгын сакламак үчүн дүйнөдө экономикасы лапта бек өскөн өлкөлөрдүн бириси Японияны сынауы керек, деген Абдусамат Хамитов. 2002 жылда Россиянын президенти Владимир Путиндин септечилиги булан курулган Апора России деген бүтүн Россия жамият куруму уак ва орто далапчылык менен машгул курумлардын жолбашчыларын ва исполнительный хакимлик федерал органдарынын вакиллерин, регион хакимликни ва муниципалитеттерин, тергөө органдарын, уак ва орто далапчылыгын тергөө инфраструктурасын, улай да эксперт бирлешүүнү профессионал өсүүү баш алган жер болуп токтой. Фукуока шаардагы эскерилген курумдун жолбашчысы Фумихико Тамура эскергени эмек, ону Дагыстанга келүү түрлү-түрлү тармакларда бирге иш көрүүгө байлаулуу улуу планлар булан байлаулуу. Биздин чалышуубуздун аслы мурады Россияда япониялык чалышуучулардын ишин көрсөтмөк ва алардын иштахларын якламак. Японияда булса, россиялык чалышуучулардын аракетин көрсөтмөк ва алардын иштахларын якламак. Биз россиялык ва япониялык компанияларды байлаган көпүр эмекпиз, дейт Тамура. Ал дагы да билдиргени эмек, шо курумдун вакиллери юрт хозяйства, медицина, машиналар куруу, НАП газ тармакларда бирге иш көрүү булан, алай да Күсү университетинин специалисттеринин да ортакчылыгы булан, Россиянын регионуларына Апора здоровье деген бирге проектни жашоого чыгаруу булан машгул.
Дагыстан Республиканы сатып алуу, инвестициялар, уадалапчылык масалары булан машгул Юсуп Умабов эскерилген курум булан бирге иш көрүүнү бир кайдасы хисапта, шолай центрланы бирисин Дагыстанна курмага таклиф эткен. Йолугуну өлчөүнү Дагыстан Энерго деген акционер жамияны да Япония компанияда арасында бирге иш көрүүгө байлалуу дыгар байланган. Дагыстан Республиканы байлаулуклары ва телекоммуникациялар министри Сефир Алиев Түмен областынын губернатору Якушевични чакырууна көрө сентябрь айынын 10-уна 11-ине Түмен шаарда өткөрүлөчөк электрон hükümeti регионлорго жол башчылык этүүнү бүгүнкү кайдасы деген 7-чи бүтүн Россия форумуна ортакчылык этежек. Инфотех деген бу форумнун мурады ватандашларга электрон кайдада пачалык ва муниципал кулдуктарды көрсөтүүнү ахамиятлыгын арттыруу. Форумна ортакчылык этмек үчүн пачалык хакимлик ва жерли өз управление регион, федерал органдарынын жол башчылары, hükümet электрон тармакта машгул россиялык ва халкара эксперттер чакырылган. Форумны өлчөүнү 2014 жылны маалымат технологиялары деген хас выставка өткөрүлөчөк. Маачкалада Темирказык Кавказ Федерал округда курулуш тармагын өстүрүүдө жаңы технологиялар ва имкандыклары деген темага багышланып жолугуу өткөрүлгөн. Темирказык Кавказ Федерал округдагы куруучуларнын гильдиясы деген курумну ва Темирказык Кавказ Федерал округдагы курулуш ва яшоолук коммунал хозяйство тармакларынын кулдукчуларынын билимдерин камимлештирүү институтунун да септечилиги булан өткөрүлгөн шоолугууда Темирказык Кавказ Федерал округда милдий курулуш бирлешүүлөрүнүн координатору Сергей Попов Темирказык Кавказ Федерал округдагы куруучуларны гильдиясынын генеральный директору, Ностройну советинин члени Али Шахбанов, Темирказык Кавказ Федерал округдагы курулуш ва яшоолук коммунал хозяйство тармакларынын кәсипчиларынын билимдерин камимлештирүү институтунун ректору Загир Акаев, курулуш компанияларынын, проект курумларынын ва округдун курулуш маалдар чыгарган компанияларынын вакилдери ортакчылык эткен. Жолугуунун ортакчылары өзлөрүнүн сөйлөөлөрүн, курулган объектлердин саны ва көрүнүшү көбүсү алда жаңы технологиялардан ва колдонулган материалдардын санынан хасил болгонун айткандар. Республикага шолай жаңы технологиялар болмаса ярамай. Биз барыбызда үйрөнгөн кирпичтин орнуна хали экология яктан таза композит материаллар келмеге керек. Шолай этмек үчүн булса, өскөн технологиялар, кәсипчилер, имкандыкларда болмага керектигин эскерген. Булай жолугуулар курулуш компанияларын, министрликлердин, билим берүү курумларын, маалдар чыгарган курумлардын да вакилдери эмек, баары да иштахлы якларды бирлештире. Булай жолугуулар болмаса, курулуш тармакта жаңыртуулар этмеге бажарылмай, дей жолугуунун ортакчысы, куруучуларны милдий бирлешүүнүн билимдерин камимлештирүү ва аттестация бөлүгүнүн жол башчысы Владислав Кришталь. КНАУФ Краснодар деген окуу центринин жол башчысы Михаил Григоренко Дагыстан Республиканын вакилдери булан бирге иш көрмөгө азырлыгын эскерген. Биз Ставрополь край, Осетия, Алания, Кабарты, Балкария, Емик, Кыбла региону республикаларына тезден берли ва үстүлдүк күйдө иштейбиз. Шо ишибизни Дагыстанда да узатарбыз деп умут этебиз, деген Михаил Григоренко. Жолугуунун натыйжаларына көрө, саниялы билимли кәсипчилер азырлоо тармакта бирге иш көрүүгө байлалуу КНАУФ компанияны да Темирказык Кавказ Федерал округда куруучуларны ва яшоолук коммунал хозяйство комплексинин кәсипчилеринин билимдерин камимлештирүү институтуну да 2 номерли республика курулуш коллежинде арасында дыгарлар байланган.
программаны давам итебиз. Спорт маалуматлар. Севастополь шаарда өткерилген Россия ярышларына 4 дагыстанлы спортчу 6 медальлар казанган. Ülkenin yarışlarına Rusya'nın 37 regionundan gelgen 150 sporçu ortakçılık etken. Dağıstanlı komandasının arasında Kimran Nabati, Hoçbar Aygubov, Mahmat Zaynukov ve Mahmat Amirhanov Rusya'nın çempionları bolgan. Rusya yarışlarını ölçeğine dostluğunu kubogu degen yaşlanı arasında halkara turnirde ötkerilgen. Eskerilgen yarışlarda Rusya'nın Приднестровьяны, Украинаны, Беларусь Республиканы, Казахстаны, Литваны, Латвияны, Грузияны, Туркменистаны, Кыргызияны, Арменияны командаларда ортакчылык эткен. 4 дагысталы спортчулар Мааматхан Залимханов, Салимхан Ибрахимов, Дауд Даудов ва Арслан Яплыев алтын медальлар казанган. Швейцарияда өткерілежек Европаны бірінші лігіне Россияны яш өрімлер жиым командасыны составына ортақчылық етмек үчін Дағысталы регби ойыланы ортақчысы Наида Алиханавада чақырылған. Европа бірінші лігіне алдына өзіні составына 12 спортшы құршалған Россияны жиым командасы Москвада үйренулер өткерілежек. Ябушуну боевое самбо деген журасынан эки кардаш Маамат Расул Хазбулаев ва Шамил Зауров Евразияны чемпионатына ортакчылык этежек. Ябушуну чемпиону Шамил Зауров арттагы эки ябушуун швейцариялы Ясубей Эминотага уттурган. Буйыл буса украинли Ренат Лятифовну утуп алтын белбауга ээ болгон. Гран-прини уткан Маамат Расул Хасбулаев буса виза булаңы масаласы чечилмегени саялы Американы Бирлешкен Штаттарына ябышып болмажак. Хасбулаев Олег Богов, Фабрисио Гейрон, Майк Ричман, Марлон Сандро эмик белгилүү спортчуланы уткан. Шо ярышлар сентябрь айынын 11-инен 13-үнө ерле өткөрүлөт. Биз яңылыклар деген маалымат программаны бердик.